Бүгүнкү биздин жума темабыз ата-энелерди урматтоо, исламдагы ата-эненин кадыр баркы, ата-энени кандай сыйлаш керек, ата-энени кандай сыйлаган болсо, кандай Аллах сооп берет. Ким ата-энесин нааразы кылып, сыздаткан болсо, жүрөгүн ооруткан болсо, канчалык күнөө болот, канчалык Аллах нааразы болот деген темабыз. Аллах субханаху ва тааля Куран-ы Каримде Ниса сүрөсүнүн 36-чы аятта ал айтат: "Фаузу биллахи минаш шайтанир ражим. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا" жана аллага гана ибадатты кылгыла, аллага гана сыйынгыла, аллага гана баш ийгиле, вала тушрику бихи шайа, аллага эч бирөөнү шерик кошпогула, аллахтан башканы бирөө шерик кошпогула. Күн кудай эмес, от кудай эмес, жалгыз алла гана кудай. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Эгер де асман менен жерде Аллахтан башка бир кудай болгондо, асман жер бусулуп кетет эле. Аллах жалгыз гана кудай. Аллага бирөөнү шерик кошпогула. Ва бил валидайни ихсана, жана атенеңерге жакшы мамиле болгула дейт. Атенеңерге жакшы мамиледе болгула. Аллах бизге өкүмдү берип жатат. Ибни Аббас радиллаху анхум айтат: кайсыл бир имандуу адам эртең менен таң аттырганда атенеси тирүү болсо, атенесин разы кылган болсо, атенесин капа кылбастан, таарынтпастан, нааразы кылбастан, балким атенесинин жүрөгү ушул баласына жумшак болуп, баласына разы болсо, анда Аллах Таала ушул балага Аллах бейиштин эки дарбазасын ачып коет. Атенеси разы болуп турганча Аллах разы болуп турат. Кайсыл бир имандуу адамдын атенеси ага нааразы болсо, кайсыл бир имандуу адам, өзү мусулманмын деген адам атенесин нааразы кылып эртең менен таң аттырган болсо, Аллах тозоктун эки эшигин ачып коет. Эгерде атенесин бирөөсү эле болсо, тозоктун бир эшиги ачык болот. Ошондо сурашты, эгерде атене залым болсо делеби десе, айтты: ооба, атене залым болсо дагы атенеңди разы кылыш керек деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келип сураган: дүйнөдө эң көп кимди сыйлашым керек дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: уммука, биринчи очередьте турган, биринчи кезекте турган апаң деп айтты. Анан кийин кимди көбүрөөк сыйлашым керек дегенде, дагы бир жолу апаңды сыйлагын деген. Дагы үчүнчү жолу сураганда дагы апаңды деп айткан эле. Анан төртүнчүсүндө атаң деп айткан, анан кийин жакынкылар, жакынкылар деген. Аалымдарыбыз айтат: эмнеге апа деген сөздү үч жолу айткан? Атага караганда апаны үч жолу айткан. Анткени энелерибиз, апаларыбыз бизди төрөгөн. Алар атага караганда үч кыйынчылыкты көбүрөөк көтөрөт. Биринчи кыйынчылык, энелер курсагында баласын 9 ай көтөрөт. Канчалык кыйынчылык, эркектер буну түшүнбөйт. Эркектер курсагына 4 килограмм ташты байлап жүрсө, күндүзүн чечпейсиң, уктаганда чечпейсиң, кечке 9 ай курсагында таш байлап жүрчү, канчалык кыйын. Энелер 9 ай ушул баланы көтөрүп жүрөт. Бул биринчи кыйынчылык. Экинчи кыйынчылык төрөт кыйынчылыгы. Бул аялдар үчүн экинчи өлүм деп коет. Канча тамырлар үзүлөт. Аял төрөгөндөн кийин ушунчалык кыйналгандан экинчи такыр төрөбөйм дейт. Бул төрөт кыйынчылыгы өтө кыйын. Үчүнчүсү аны багып эмизген кыйынчылык. Төрөгөндөн кийин апалардын узун уйкулары жок. Бала 2 саат сайын ыйлайт. Ошону барып эмизет, карайт. Канча чычып сыйып койсо ошонун бардыгын тазалайт. Канча мээрим төгөт. Апалардын оюн бардыгы ушул бала чоңойсо экен, оорубаса экен деген гана ой. Ушул үч кыйынчылыкты көбүрөөк көтөргөндүктөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам энеңди деп үч жолу айткан эле. Урматтуу мусулман бир туугандар, эгерде Алла Таала Куранда өкүм бербеген күндө дагычы атенеңерди сыйлагыла деп, ошондо дагы ар бир акыл ээси бар адам ал атенесин сыйлаш керек, атенесин урматташ керек. Аллах өкүм бербесе дагы атенеңди сыйлагыла, атенеңди разы кылгыла деп өкүм бербеген күндө дагы ар бир акыл ээстүү адам атенесин сыйлап разы кылыш керек. Мени чоңойтту,
мени дүйнөгө алып келди, тарбият кылды, өстүрдү, чоңойтту, ушунча жашка жеткирди деп ар бир адам ата-энесин сыйлаш керек эле. Бирок Аллах Таала 4 китеп түшүргөн болсо, 4 тең Аллах Таала буйрук берген ата-энеңерди сыйлагыла деп. Тауратта дагы, Инжил, Забур, Куранда дагы Алла 4 китепте буйрук берген эле ата-энеңерди сыйлагыла. Бардык пайгамбарларга ауха иле жамии анбия, бардык пайгамбарларга Аллах вахи кылган. Вавсохум би хурматил валидайн, ата-энеңерди сыйурматтагыла деген эле. Атенин акысын бергиле деп Аллах бардык пайгамбарга үкүм берген. Жана Аллах Таала жаала ридоху фи ридал валидайн ва сахатаху фи сахатихима, Аллах өзүн разычылыгын атенин разычылыгына байлап койгон эле. Жана Аллах өзүн наразычылыгын атененин наразычылыгына байлап койгон эле. Атенелер разы болсо Аллах разы, атене наразы болсо Аллах наразы болот. Керек болсо урматтуу мусулман бир тууган, баардыгыбыз тең Рамазан айында кадыр түндү ушул жактан тосконбуз. Кадыр түнү бою уктабастан дуа кылабыз, ибадат кылабыз. Анткени Лайлатул Кадр хойру мин альфи шахр, бир кадыр кечеси, бир түн миң ай ибадат кылгандан жакшыраак. Кадыр түнү баардык дуалар кабыл болот. Бирок ушул түнүчү, ушунчалык берекелүү түн, периштелердин баардыгы түшүп турган түнү дагы 4 адамдын дубасы кабыл эмес. Ошонун биринчиси эле акун лил валидайн, атенесине ак болгон адам, атенесине тоң моюн болгон адам. Атенесине ак деп араб тилинде бул кагазды майдалап салганды араб тилинде ак дейт. Атенесин жүрөгүн ушунчалык жаман сөз айтып берип, айтышып айтканын укпай атенесин жүрөгүн майдалап салганда атенин жүрөгү мустап калган. Ким атенесин нааразы кылган болсо ушул берекелүү түнү дагы ушул адамдын дубасы кабыл эмес. Куран-ы Каримде Аллах Таала 3 нерседен Аллах Таала 2 нерсени жакындап айткан. Анан кийин биринчиси аткарылып, бирок экинчиси аткарылбаса анда биринчиси да кабыл эмес деген эле. Кайсыл нерселер? Биринчиси Аллах Субханаху ва Тааля айтат: «Ва акимус салата ва атуз заката». Куран-ы Каримде Аллах Таала 3 нерседен Аллах Таала 2 нерсени жакындап айткан. Анан кийин биринчиси аткарылып, бирок экинчиси аткарылбаса анда биринчиси да кабыл эмес деген эле. Кайсыл нерселер? Биринчиси Аллах Субханаху ва Тааля айтат: «Ва акимус салата ва атуз заката». Силер намазды тургуз кыла жана зекетти бергиле деген. Ким намазды тургузду, бирок зекетти бербесе намазы кабыл эмес. Экинчиси атиуллаха ва атиур расул, Аллага баш ийгиле, Аллага моюн сунгула жана пайгамбарга баш ийгиле деген. Ким Аллага моюн сунду, бирок пайгамбардын аттан ээрчибесе ал адамдын итааты баш ийгени кабыл эмес. Анткени Аллах Таала айткан: «Кул ин кунтум тухиббун Аллаха фаттабиуни». Эй Мухаммад алейхиссалам, айткын үммөтүңө: эгерде силер чындап эле Алланы жакшы көрсөңөр, анда менин арттан ээрчигиле деген. Ошондо Алла силерди жакшы көрөт, ошондо Алла силердин күнөөңөрдү кечирет деген. Чындап эле Алланы жакшы көрөм дегендер пайгамбардын арттан ээрчиш керек. Үчүнчүсү анишкурли вали валидайка деген. Аллах Таала айтат: мага шүгүр кылгыла жана атенеңерге шүгүр кылгыла деген. Ким Аллага шүгүр кылып атенесине шүгүр кылбаса Аллага кылган шүгүрү кабыл эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан эң жакшы амал кайсыл деп сураганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: ас-салату ли вактиха, өз убактында окулган намаз деген. Анан кайсыл дегенде атенеге жакшылык мамиле кылуу деген. Анан кайсыл дегенде Алланын жолуна күрөшүү деп айткан эле. Атенеге болгон мамиледе атене сүйлөгөндө баласы унчукпай туруш керек. Басып баратканда атенин астына эмес,
оң жақ же сол жағын емес, Атенен артында басы керек. Егер чақырып қалса, алысынан келсеңіз болот. Атенелі тұрып тұрғанда жатып алған болбой. Атенеге қату сөз менен сүйлеген болбой. Атенен Атенеге аты мен атағанға болбой. Бір күні бір сахаба Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға келіп айтты: «Я Расулуллах, менде қартайып қалған енем бар», деді. «Мен ұшыл енеме өзімнің қолыменен тамақты жазап, аны майдалап беріп, жұмшақ қылып тұрып, өз қолыменен оның тамағын берем», деді. «Қолыменен аға су берем, аны дарат алдырам, жуындырам, анан кейін аны арқама желкеме көтеріп алып, арғас жаққа алып барам, қайсыл жаққа керек болса», деді. Деп тұрып, анан кейін пайғамбарымыздан сұрады: «Мен апамның ақысын беріп атаммы?» деп сұрады. Дегенде пайғамбарымыз айтты: «Ля, ва ля вахидатан мин мия», жоқ, 100%-дағы сен ақысын берген жоқсың, деді. Бирок сен қылып атқан іштің барлығы тең жақсы іштер, Аллах разы бола тұрған іштер. Сен қылып атқан біраз ішіңе Аллах чоң соопторду береді, деп айтты. Бирок атенің ақысын бере албайсың, деді. Урматты мусульман бір туғандар, ең чоң күні қачанда баласы өзін атенесін сөксө, дейді. Сахабалар сұрашты: «Я Расулалла, қанти баласы же қызы атенесін сөгөт?» Десе пайғамбарыбыз айтты: «Ал бала же қыз бүрөнің атасын жапасын сөгөт, ал барып бұның атенесін сөгөт, ошентип ал өзүн атенесін сөккөнгө барабар», деді. Эң чоң күнөөлөрдүн бирөөсү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманасында Алькама аттуу бир сахаба бар эле. Ал өтө аракетчил адам, садаканы көп берет эле. Бир күнү катуу ооруп калды. Катуу ооруп калганда өлүм төшөгүндө жатат, жаны чыкпай жатат, кыйналып жатат. Келмени айтайын десе келмеси тили буралып калган, келмени айта албай калган. Ошондо Алькамаз деген сахабанын аялы пайгамбарыбызга барат. Пайгамбарыбызга барып күйөөсүнүн абалы туурасын айтайын, дейт. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 4 сахабаны жиберет: Али разияллаху анху, Билал разияллаху анху, Салман разияллаху анху жана Аммар деген 4 сахабаны ушул Алькамага жиберип айтат: «Изхабу иля Алькама фанзуру ма халаху», Алькамага баргылачы, карагылачы абалы кандай экен, деди. Алар барышты дагы, анан бар айтты: «Кул ла илаха илляллах», «Эй Алькама, айтчы ла илаха илляллах» деп айтчы десе, ал айта алган эмес. Ошондо Билал разияллаху анху пайгамбарыбызга барып ушул кабарды айтып берди. Ошондо пайгамбарыбыз сурады: «Халляху абавани», бунун атенеси тирикпи, деди. Атенеси тирүү дегенде айтты: «Амма абуху факат мата», атасы дүйнөдөн каза болуп кеткен эле. «Валяху уммун кабирату син», апасы бар, бирок картайып калган, уул алып калган. Ошондо пайгамбарыбыз Билал разияллаху анху айтты: «Эй Билал, Алькаман апасына барып менен салам айтып, анан ага айт, эгерде ал күчү кудурети жетсе келгенге, анда келсин, эгерде кудурети жетпесе басканга, анан мен барайын», дегенде Алькаман апасы: «Менин жаным ага курбанчылык болсун, мен пайгамбарга өзүм барамын», деп пайгамбарга өзү келди. Таягын алып алып пайгамбарга келип пайгамбардын алдына келди. Пайгамбарыбыз Алькаманын апасынан сурады: «Сиз чындыкты айтыңыз, эгерде сиз жашырып жалган айтып койсоңуз, баары бир Аллах мага вахи түшүрөт, ал ачыкка чыгат. Ошондуктан мага чындыкты айтыңызчы, Алькаманын абалы кандай эле», деди. Ошондо апасы айтты: «Я Расулулла, ал ушундай күндөрү намаз окуйт эле, мындай күндөрү орозо тутат эле, анан элдерге садака берет эле, канча берет бирок билбеймин, бирок берчи эле», дейт. Ошондо анан пайгамбары сурады: «Фама халюки ва халюху», ал эми сиз менен анын ортоңузда мамилечи кандай, деп сурады. Дегенде Алькама деген сахабанын апасы айтты: «Ал кана юсару имратаху алейя», ал өзүнүн аялын менин үстүмө коюп койгон эле. Ал болсо өзүнүн аялына баардык нерседе баш ийет, айткандарын кылат, бирок мен айтканымды кылбайт, деди. Ошондуктан мен ага нааразымын, деп айтты. Жүрөгүмдү оорутуп койду. Мен аны баксам, чоңойтсом, тарбият кылып өстүрсөм, ал
аялына сөзүнө кирип кетип, аялдын эле гана сөзүн айтып калды, анын гана сөзүн угуп калды. Бирок мен айтсам мага аткарбай калды дейт. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айтты: "Сахата уммихи хажаба лисанаху ан шахадати алла илаха илля". Апасынын нараз болуп калгандыгы ушу Алькаманын тилинен келмени чыгууну тосуп койду деп айтты. Анан пайгамбарыбыз Билалга айтты: "Эй Билал, баргындагы толтура отун чогуп келген, азыр биз муну өрттөйбүз" деп айтты. Ошондо апасы айтты: "Я Расулулла, бул менин балам да, менин жүрөгүмдүн мөмөсү да. Бул азыр өрттөнгөн болсо мен жүрөгүм чыдабайт" деди. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айтты: "Эй Алькаманын апасы, Аллахтын азабы, Аллахтын азабы ал көбүрөк болот жана катуураак болот" деди. Эгерде сиз кааласаңыз, эгерде сиз аны кечирип койсоңуз, разы болсоңуз, анда Аллах адан разы болот. Менин жаным анын колунда болгон затка касам ичемин. Азыр балаңызга намазы дагы жардам бербейт, садакасы дагы жардам бербейт, сиз нааразы болуп турганча" деди. "Сиз нааразы болсоңуз, бул келмени айта албайт, эч нерсе жардам бербейт" деди. Ошондо апасы колун көтөрүп айтты: "Я Расулулла, Алла күбө болсун, сиз күбө болуңуз, ушул жакта баардык чогулган адамдар күбө болсун, мен Алькамадан разымын" деп айтты. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айтты: "Эй Билал, барып карап көргүлөчү, ал Алькамат келмени айта алатабы" деди. Десе барса, ал келмени айтып аткан экен. Ошентип ал ушул күнү дүйнөдөн кайтты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны көмдү, жуундуруп, кепиндеп, жаназасын окуп, анан мүрзөгө барганда, мүрзө көмгөндөн кийин мүрзөнүн буручуна туруп айтты: "Эй мухажирлер, эй ансарлардын жамааты, кимде ким өзүнүн аялын өзүнүн апасына караганда өйдө койсо, бийик койсо, жогору койсо, ага Аллахтын лаанаты болсун, каргышы болсун, ушул адамдын нафили дагы кабыл эмес, фарзы дагы кабыл эмес" деп айтты. Аллах Таала бизге өкүм берген: "Ва кадо роббука алла табуду илля ияху ва бил валидайни ихсана". Жана сенин Роббиң өкүм берди, чечимди чыгарды: "Аллага гана ибадатты кылгыла, Алладан башка эч кимге ибадат кылбагыла жана ата энеңерге жакшы мамиле кылгыла" деп Аллах Таала өкүм берген. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандар, кимин ата энеси тирүү болсо кадырлап калайлы. Бүгүн бар алар, эртең жок алар. Кече эле жаш болчу, чачтары кара болчу, күчтүү болчу, бүгүн алсырап калды, кыйналып калды, алсырап калып кыйынчырап унучак болуп калды. Кече күн алар бизди тарбият кылып чоңойткон эле. Ошондуктан ата энеси барлар ата энени кадырлап калайлы. Бир күн келет, ата энең таппай каласың. Сүйлөшкүң келет, бирок сүйлөшө турган ата энең жок. Бүгүнкү күндө үйгө келебиз, ата энеге көңүл бурулбай калды. Эң биринчи орунда үйгө келер менен эле барып атаңызбы же апаңыздын алдына барып отуруп сүйлөшүңүз. Анан кийин аял бала чака, бирок биринчи орунда ата эне менен сүйлөшөлү, урматтуу туугандар. Аллах Таала баардыгыбызды ушул ата энелерди сыйлап урматтаганга Аллах Таала баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Кимдин ата энеси дүйнөдөн кетип калса, ата эненин жакындары менен, ата эненин достору менен мамиле кылайлы, дуа кылайлы, Куран окуйлу, ата энелерди унутуп койбойлу. Алар бизди бул дүйнөгө келгенге себеп болгон. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандар, жараткан Аллахым баарыбызга ата эне сыйлаганга тавфик берген болсун.